Кытай сайтына адрес толтурабыз. Карголор ушундай адрести берет, болбосо сайттан аласыңар. Ушинтип эле адреске киресиңер дагы, разрешить кыласыңар, вставить кыласыңар. Вставить болбосо, ручной кылышыңар керек болот. Ошол эле жанакы жиберген адрести эле копировать этип туруп эле заметкага көчүрүп алсаңар, заметкадан кылган оңой болот. Ушинтип кол менен тересиңер, мына заметкага койсоңор, чыгат. Ар бир тамгаларын, кытайдын тамгаларын тактап көрүп, текшерип жазгыла. Баарын жазып бүткөндөн кийин скриншот кылып туруп, ошол каргого жибересиңер. Алар текшерип, силерге туура, туура эместигин айтат. Ал эми кандай карго, кайсыл жактан, эмне кылам, карго жок менде десеңер, менде Телеграм каналда карголордун баардык данныйлары бар. Ушул Телеграм каналдан алсаңар болот. Телеграм ссылканы астына кошуп коем же болбосо комментариядан жазам. Ушул карта кошобуз. Мына ушул толукча көргөзүп койдум. Ошол жерге киресиңер дагы, эки тил, үчүнчү чыгат, ошону бассаңар, мындай болуп чыгат. Бул жака картаңардын номерин жазасыңар, болбосо через фото койсоңор болот. Буяка имя, фамилия, срок карты, үч цифра, картанын аркасындагы үч цифрасын жазасыңар. Баарын толтуруп бүткөндөн кийин кызылды басасыңар, алты пароль жазасыңар. Өзүңөр заказ берип атканда ушул пароль аркылуу заказ бересиңер, либо картанын аркасында үчөөнү сурайт. Ушинтип сохранить этип коесуңар. Мына чыкты. Эми чогулткан товарыңарга киресиңер дагы, галочка коюп, өзүңөр ошо чогултуп койдуңар да, ушулардын баарын тең тандап аласыңар өзүңөр каалагандарыңарды. Мынакей, если ушул товарлар кандай болуп келди десеңер, ылдый жагында распаковка бар, 1000 сомго берилди деген заказчы, ошол жактан ушуларды көрсөңөр болот. Уже келген булар. Мен кечирээк чыгардым бул сабакты, мурун эле жасап койгом. Ал эми ушинтип баарын тең отметка кылып аласыңар. Убакыт кетип баратам азыр. Мынакей, бул жактан 10 товар экен. Канча сом болот экен, азыр перевод кылып берем силерге. Могул жерде эки жолук тандалбай калыптыр, ушул жолуктарды тандайбыз. Мынакей, баардыгы болду. Мына көрөбүз. Эми астында WeChat, чаттар тандабай эле сразу Пиндуодуону тандап киресиңер. Пиндуодуо дегенди тандап коесуңар, мынакей, кызылды басасыңар, и силерге бул жактан комиссиясы менен кошо чыгарып берди, мына, 86,18 деп. Эми калькуляторго киресиңер дагы, 86,18 дегенди 13кө көбөйтөсүңөр, мына, 1032 сом. Бул жака, мынакей, алты пароль жазасыңар силер жана унутпагыла деген парольду. Анан CVV деп чыкса, бул картанын аркасындагы үч цифра. Ошо кызылды басып туруп эле болду, оплата кылып коесуңар, бүттү. Бул товарларыңар заказ берилди, картадан автоматически снимать этилет. Көрдүңөрбү, бул жака түшөт кийин.